Кайненени сыйлаган үйрөтүп койгулачы, ата энелер ай. Кайненеме кызмат кылышым важиппи же важип эмеспи деген суроону мага бердирбей эле койгулачы. Кайненеге кызмат кылыш важип деп кое берейинчи, мейли. Кайнене менен жашагандар бактылуу деп кое берейинчи. Ушуну үйрөткүлөчү. Ай, күйөөгө тийгенде кайненеңди сыйла, акмак. Могу жерге мен кайненең менен акыйын айтышып буяка келип калба, стерва болсо да сыйла деп койгулачы. Чын ушундай да, 18 жашка чейин ушуну үйрөтүп салгылачы, турмушка чыкканга чейин. Мен эмне десе, күйөөм экөөбүз жакшы эле жашап атканбыз, эне кайненем жашатпай койду дегендер көбөйүп кетти да. Анан жакшылап эмнеге жашатпай койду десем, кичине кечирээк туруп калсам эле уруша берет деп келип атпайбы. Эрте тургузганды үйрөтүп кой кызыңа. Мына эртең менен эрте туруп, субханалла, үй шыпырсын, ар жак менен оокатын кылып, ошол үйгө батып кетиштин айласында болсун. Же менен үйгө алып кел. Кээ бир акылсыздык.